Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар, жылкы көрөрмандары, саяпкерлер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн Ноокат районунан салам айтабыз. Тактап айтканда, Кыргыз Ата айылдык аймагынын Борко айылынан салам айтабыз. Боркодон чабандостор, саяпкерлер таптаган жакшы, мындай ишеничтүү ат сатууга чыгат экен, достор. Азиз чечен чыгарып берип атат, аманат чыгарылыш деп чакырды. Мына аттын эми экраныңыздарда көрүп турган тору аттын маалыматын сурасак, Бакытбек минип көрсөтүп берип атат, туугандар. Сиздер кайсыл жерден көрүп жатасыздар, комментарий жазып калтырабыз. Азиз, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Насыл, ака, жакшысызбы? Ден соолук жакшыбы, Азиз, иштер жакшыбы? Жакшы. Бул чыгарылышта аманат чыгарылыш дедиң, э? Аманат чыгарылыш, ошол бир ажакемдин аты. Бул дагы эле ажекеңдин аты. Жакшы саяпкер таптаган ат чыгарабыз. Өтө күчтүү саяпкер таптаган, э. Өтө күчтүү саяпкерби? Саяпкери күчтүү аттын. Саяпкери күчтүү аттын. Ат жеңил экен, э? Ат жеңил, э. Атка тарбия мощный берилиптир, буюрса. Тарбиясы 100. Өзү ажака тарбиялап, өзү эме кылган атпы? Өзү эме. Ошо атта турган ажака экен, э? Ошол ажы болот. Соода дагы ошо киши менен пышат. Соода өзү менен пышырат. Бул ажакем өтө куда берген адам, э. Биздин айылдын нуру ушул эле. Сен дагы ошого кызматтасың, мындай калыс эле. Ончо мынча кызмат кылбайм мен. Өзүң аттарыңды чыгарасың, а, дайым? Ажы бир ооз айтты эле, болду дедим. Канча жаштагы ат чыгарабыз эми? Атка келели. Болду. Расыл ака. А бул буштубу азыр? Жаңасы болду да. Жаңасы. Жазга ошондо эки асы болуп калабы? Бул ат кийик го, кийик. А жазга жаңасыйбы? Эсеби жаңасы, буштудан өтүп аткан. Ат эми теги кандай болду? Буяка алып келчи, Бакытбек. Кыргыздыкы. Токтотчу. Кыргыз жылкы. Өтө Жүйөнү бар. Жеңил экен, э? Туяктары таза. Туяктары таптаза. Аттын бою кандай эми, мындай улактарга салындыбы? 60. Саяпкери атты таптаптыр. Багуусун жеткирип, улактарга дарбызы жарылган мунун. Жаш жаш экен. Өтө катты кулак. Катуу атпы? Мисалы, мынау коңшу мамлекеттер аркага иштетем десе, ушул ат жарайт. Аркага, домкратка. Домкраттын. Азыр кириши чыгышы кандай болуп атат? Ошол жака түз бастырчы. Кирип чыгышычы. Негизи ол ажы жакшы аттарды кармайт өзү. Аттан өзү жолдуу экен. Аттан өзү жолду. Аттан жолдуу экен. Аттары жакшы чыгып атабы? Аттары зор чыгып атат ажакемдин. Бунун кайманаты кандай болду аттын? Муну кайманатан «До свидания» дейт. «До свидания» деп коет. Демек, «До свиданияны» командага үйрөтсө эм болгудай экен, э? Командага. Лигага чапса да болот. Үйлөнүп кетет да. Оңдоңду карабаган ат экен, жаныбар. Оңдоңду карабайт. Оозун жумшаган дебейбиз, каттыган дебейбиз. Ортобу? Орто дейли, а. Мына скоросттарын өзүңүз өзүнүн алып жүрүштөрү мощный экен аттын. Делебой жүрөт, э. Баягы дерзкий жүрөт экен да. Келлени карасаңыз. Баасыны канча коюп бересиң, Азиз? Канча деди эми ажака? Ажака негизи сал кымбатыраак айттым эле, мындай эл катары эле коелу дедим. 5000 доллар, үстүнө соодасы болот. 5000 доллар, азыраак соодасы болот. Ооба. Номерлер канча менен? Ажакем өзүнүн номерин жазайлы. Эгесинин номерин жазып калтырайлы. +996 227 менен. Токтомуну карап эле айтып коеюнчу. Карап айтып койчу, мына бирөөнүн. 75. 75. 35. 35. 02. 02 номери менен байланышасыздар, туугандар. Мынакей, туугандар, атты көрдүңүздөр. Лайктан басып коебуз.